Саламатсыздарбы, урматтуу Тез кабар каналынын көрөрмандары, мекендештер! Кутмандуу күнүңүздөр менен, күнүңүздөр берекелүү болсун! Тез кабар каналы Чүй облусунан сүйлөйт. Чүй облусунун Ысык Ата районундагы Четинди айылынан сатыла турган экран астында букаларды биз сиздерге дал жеринен көрсөтүп беребиз. Сиздер назар салып карап туруңуздар, мына ушул Четинди айылындагы 19 баш герафорд букалар сатыкка коюлду. Негизи билесиздер, Четинди айылы Бишкектин өйдө тарабына жайгашкан. Кой Таш айылынан Ысык Ата курортун көздөп келе жатканда, Ысык Атадан жетпей, Кой Таштан 20 мүнөт Ысык Атаны көздөй жүрсөңүздөр, Четинди айылына келесиздер. Тетигил жакта трасса, трассанын боюндагы чоң фермада жайгашкан. Булар торпок кезинде Россиядан келген экен. Анан бул жакта жүрүп, жазында Суусамырга чыгып, кайра Суусамырдан келип, мына ушул жерлерде азыр жайылып оттоп жүрөт экен. Анда эмесе сиздер карап туруңуздар, жалпы саны 19 баш. Көпчүлүгү герафорд породасындагы букалар. Анча мынчасы башка өңдө болушу мүмкүн. Негизи герафордтор моундай болот, билесиздер. Этке бакканга өтө жакшы. Дүң баасы 65 000 сомдон сурап жатыптыр. Калганын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Биз келип жеринен көрсөтүп берип жатабыз. Негизи эттүү букалар экен. Азыр көрүп турасыздар, бул жакта күн суук болгон үчүн бир аз жүндөрү өсүп турат. Негизинен мына ушундай букалар. Азыр мен бир четтен айландырып, арасынан көрсөтөмүн. Эң чоң букасы мына ушул бойлуу герафорд. Бул жактарында да калгандары герафорд, туугандар. Мына курсактары чыгып, семиз болуп турат экен азыр, көрдүңүздөрбү, мына туруштары. Туугандар, герафорд менен ангуска спрос көп этке бакканга. Булардын азыр как раз 1 жашка жакындап калыптыр. И мындан ары баксаңыздар, этти мыкты топтоп берет. Ошон үчүн сиздер дагы жетишип, экран астындагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Мен аралап толук көрсөтүп коемун. Анча мынчасын көргөзбөй калдың дебеңиздер. Кой Таш айылынан бул адреске 20 мүнөткө калбай жетип келесиздер трасса менен. Мына, туугандар, бул тарап Бишкек болуп калат. Көрдүңүздөр да. Дагы бир ирет кайталайбыз, торпок кезинде Россия өлкөсүнөн келген, жазында Суусамырга чыгып, азыр ушул жерде жайылат. Жалпы саны 19 баш. Дүң баасы 65 000 сомдон. Анда эмесе биз бир четтен көрсөттүк. Аманчылыкта көрүшкөнчө, биз видео жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.